Нурайым Ахалатчан ыктыярчы баатырлардын бири. Учурда медициналык академиянын 4-курсунда тиш доктуру факультетинде окуйт. Коронавирус күч алып, абал оор болуп турган кезде ошол эле окуу бөлүмүнүн жатаканасында ачылган күндүзгү стационарды бейтаптарды дарылап келген. Ал эми абал тынчыган соң учурда Нурайымдын жашоосу акырындан өз ногуна түшүүдө. Азыркы тапта тиш дарылоо кесибин улантууда. Пандемия учурундагы оор кырдаал дагы эле Нурайымдын көз алдында. Каарманыбыз белгилегендей, ошол кезде ал өзү үчүн эмес, жакын адамдары үчүн корккон. Ошентсе да андагы жарандарга жардам берүү жоопкерчилиги коркуу сезиминен да күчтүү эле. Ошентип 13 июлдан тарта улук медайым милдетин аткарып, коронавирус жана өпкөсү сезгенген бейтаптарга укол, тамчылатма дарыларын куя баштаган. Ал дарылап жаткан бейтаптар сакайып кеткендеги сезимдерин ал сөз менен жеткире албарын белгилейт. Мы открылись, это как нам показалось, это был пик заболеваемости, то есть кызыл зонада иштеп жатканда мен өзүм үчүн эмес, жакындарымдын саламаттыгы үчүн корктум. Бирок аны бейтаптарга билгизбегенге аракет кыласың, анткени алар ак халатчандарды үмүттүү карашат да. Кийин өзүм дарылаган бейтаптар сакайып, ыраазычылыгын билдирип жатса, ичимде сыймыктануу сезими пайда болду. Аны сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес. Илдетке чалдыккан адамдарга жардам берүү каалоосу Нурдөөлөт Апсатаровдо да пайда болгон. Кырдаал оорлогон маалда окуу жайдын жатаканасына орундуктар даярдалып, бейтаптарды кабыл алып жаткандыгынан улам санитар болуп кирген. Ошол учурда оор абалда кайрылгандардын саны көп болгондуктан, анын милдети келип түшкөн оорулууларды палатага жеткирүү жана кам көрүү болчу. Очень много в период пика приходило пациентов, которые были в тяжелом состоянии. Мен дагы колуман келишинче жардам берүүнү чечип, санитар болуп кирдим. Ошол убакта кайрылгандар абдан көп эле. Аларды абалына жараша бөлүп, палаталарга жеткирүү менин милдетим эле. Мага окшогон жаш ыктыярчылар көп болуп, ар кимиси ар тараптан жардамыбызды көрсөтүп жаттык. Нурдөөлөт сыяктуу келечектеги дарыгерлер окуу жайдын ыктыярчыларды чогултуу боюнча жарыясына эч ойлонбостон барууну чечишкен. Анын катарында Алтынай Шамилова дагы бар. 4-курстун студенти башкы медайымдын ишин аткарган. Башкы милдети бөлүмдөргө дары-дармектерди таратып, жетишсиз каражаттарга буйрутма берип жана инфекциялык көзөмөл жүргүзүү. Тилекке каршы алар иштеген ооруканада адам өлүмү да катталган. Жалпысынан 18 бейтап илдеттин курмандыгы болгон. Биринчи күндөр аябай кыйын болду. Жанакы кийип жүргөн кийимибизден аябай ысычыбыз, жана болсо башка адамдардын аябай кыйналып, өзүң жардам бере албай жөн эле жанында карап турганга, карап турганда моралдуу кыйын болду бизге. Жана бирок анын баарын көргөндө сен чарчап кетип калгың да келбейт, анткени сенден башка эч ким аларга жардам бере албайт. Даниэл Тютин 4-курстун студенти, Алтынайдын группалашы, анын жардамчысынын милдетин аткарган. Дарыгерлердин саламаттыгын көзөмөлдөп, таштандыларды туура бөлүү жана дары-дармектерди жеткирип берүү башкы милдет эле. Коронавирус менен күрөшүү дүйнө жүзүндөгү ак халатчандар үчүн чоң тажрыйба алып келсе, ал эми бул студенттердин алгачкы тажрыйбасы болду. Бирок буга карабастан алар 300-дөн ашуун адамдын өмүрүн сактап кала алышкан. У нас была, во-первых, большая радость за них, за того, что пациент вылечился. Бул илдет бизге жаш студенттер үчүн аябай чоң тажрыйба болду. Узак убакыт бою оорунун очогунда коронавирус менен күрөшүп жаттык. Мага дарыгерлердин ооруп калбашы үчүн кам көрүү милдети бөлүнгөн. Ал эми биздин камыбызды эл көрүп жатты. Рахмат аларга. Ыктыярчылар белгилегендей, моралдык жана материалдык жактан экинчи толкунга даяр болуубуз кажет. Айтымында биринчи кезекте бардык шарттар бар, жугуштуу оорулар ооруканаларын ачып, ал эми күз айында сасык тумоо күч алып, анын негизги белгилери коронавируска окшош болгондуктан, ар бир оорукана рентген аппараттары менен жабдылышы абзел. Эң негизгиси коронавирустун жайылуусун алдын алуу үчүн дезинфекциялоо жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек. Ал эми жарандар өздүк гигиена эрежелерин сактоону жана беткап кийип жүрүүнү улантуу зарыл. Болбосо бүгүнкү жоопкерчилик сиз мамиле эртеңки күнү өзүнүн кедергисин тийгизүү мүмкүнчүлүгү бар. Айнура Жанышева, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.